интересы города намного выше. Бұлардың бәрі незаконный. Түшіндік. И келет, ояқ ачыш керек. Ачқанда ояқ бар жап-жашыл болуп. Газ алынған. Biraz bayırdayız mı? Жасап кетпеді деп отам да. Onu men жазып атабыз азыр эме. Саламатсыздарбы, урматтуу шаардыктар. Бүгүн биз батыш жактагы шаардын кире бериш жагын Ден Сапина көчөсү алып кылуудан баштап Кустанайга чейин биздин шаардын мэри Эмирбек Мырзакуловдун тапшырмасы менен андан тышкары Кытай элдик өлкөнүн Синдао шаарынын побратимы шаар болгон негизинде Синдао шаары бизге ушул жерди жашылдандыруу жана көрктөндүрүү үчүн каражат бөлүп берип, биз ушул жердин проектин жасап, бүгүнкү күндө иштер жасалып жатат. Өзүңөр көрүп аткандай, азыр көп мындай инсталляциялар, тротуарлары, эл басып эс алган жайлары, жарыктары жана велодорожкалардын баары жасалып атат. Азыр дагы жашылдандыруу иштерин жасап атабыз. Ирригациясын, сугарчуу иштерин жасап атабыз. Ушундай иштерди биз дагы мындай көбүрөөк жасап атабыз, дагы жасайбыз. Негизи максат шаардыктарга ушундай жакшынакай коомдук баягы каралбай калган жерлердин баарын тең мындай жакшынакай шарттуу, көрктүү элдерге мындай колдонуучу жайга айландыралы деген максат менен иштеп атабыз. Бүгүнкү күндө мынакей өзүңөр көрүп аткандай иштер жакшы жүрүп атат. Буюрса алда дагы иштер бар. Ошону буюрса жыйынтыктагандан кийин силерге толук чагылдырабыз. Бул жерде келип атайын ачылышы болот. Бүгүнкү күндө иштер ушундай болуп атат. Негизинен биздин оюбузча мынакей шаардык бүт кызматкерлердин баардыгы чогуу биз менен ишти алып барып атат. Азыр жаңы эле чогуу өткөрүп иштерди карадык. Жалпысын айтканда бул жер аябай кызыктуу жерге айланчудай болуп атат да. Негизи биздин бул шаардын кире беришин тиги батыш жактан келатканда, шаарга кирип келатканда ушундай жакшынакай жерлерди мындай шаарга келаткандай болгон өзүбүздүн эмебизди жасашыбыз керек да. Бул батыш жагынан, чыгыш жагынан, түндүк жагынан, түштүк жагынан ушундай жерлерди жасашыбыз керек. Көбүрөөк болушубуз керек да. Ушундай максатта иштер жүрүп атат. Буюрса жакшы. Азырынча ушундай маалыматтар, урматтуу шаардыктар. Биз дагы жаңы маалыматтар чагылдырып турабыз. Рахмат баарыңарга.